Тууралуу билебизби, балдар? Жетинчи класстын окуучусу Камила классташтары менен жаңы мектеп имаратында алгачкы сабагын окуп жатышат. Окуучулардын кубанычында чек жок. Анткени буга чейин кышкысын жарытарлык жылыбаган. Мындан 52 жыл мурда курулган мектепте билим алышчу. Шарты аябай начар болчу. Биз окуганда класстар суук, өзүбүз дагы кээде тоңуп, буттарыбыз да какшып калчу. Бирок ошого карабастан биз билим алыш үчүн ошол окуйт болчук. Анан алар мындай окуганда эжекелер берчү, бирок ошентсе дагы үшүп, кышта мындай, кышта болсо үшүп отурчук. Билим алуу, бул биз Кыргызстандан дагы билим алып, мындай өсөбүз ошо. Буга чейин эскилиги жеткен мектеп имаратында окуган окуучулар эми мынтип заманбап жабдыктар менен жабдылган, ашкана, спорт зал сыяктуу баарын ичинде камтыган 275 орундуу жаңы мектеп имаратына ээ болуп отурушат. Мугалимдер да өз сөзүндө мындай шарт мамлекет тарабынан түзүлүп берип жатканда окуучулардын да билим сапатын жогорулатабыз деген ниетте. Ар бир класска буюрса компьютер коюлат. Мугалимдерибиз дагы компьютерлер менен иштешет. Мугалимдер ушул компьютердик сабаттуулугун жоюш үчүн баардык мугалимдер курстан өтүштү. Буюрса, эми ошол интерактивный доскалар келди, ошону колдонобуз, ушул болгон мүмкүнчүлүгүбүздү жумшайбыз буюрса. Аталган мектептин курулушу 2014-жылы башталып, республикалык бюджеттен 69 миллион сом бөлүнгөн. Билим уясынын ачылышы аземинде өкмөт башчы мамлекет тарабынан билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бурулуп жатканын белгиледи. Биз ушундай көргөзүп атабыз. 19-жылы 162 ушу билим берүү тармагындагы объектилерде иш жүрдү. Анын ичинде 133ү мектеп, 29у бала бакча. Кечээ эле мына телевидениядан көрсөңүздөр керек, алыскы Ак Талаада дагы, Ак Тала районунда да заңгыраган мектеп ачылды. Мындай көрүнүштөр абдан көп болуп атат. Анан бул ушул Бостон айылына, өзүбүздүн балдарыбызга белек болуп атканы дагы бул абдан бир жакшы, сыймыктуу иш чара, жөрөлгө. Себеби деген өнүккөн мамлекеттерде азыр көрүп атабыз, билим тармагына абдан көп көңүл бөлүнүп атат. Азырынча мектептин спорт залы курулуп бүтө элек. Бирок аталган маселе боюнча аракеттер жүрүп, кийинки окуу жылдын башталышына чейин спорт зал курулуп, ишке берилет. Дагы спорт залдын курулушу жүрүп жатат. Спорт залдын курулушу менен дагы 9 900 000 сом бүтүргөнгө акча керек делет. Мына азыр эле быйылкы жылга сунуштадык. Буюрса, ушул акчанын бөлүнүп берилсе, биз спорт залды дагы быйылкы жылы бергенге аракеттер жүрүп жатат. Быйылкы жылы өлкө аймагында республикалык бюджеттин эсебинен жалпы 390 объекттин курулуш иштери жүрөт. Ал эми Ош облусу боюнча 58 объекттин курулушу жүрсө, анын 14ү билим берүү мекемелери болмокчу. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош.